Salam 11-ci klasın oxucuları, Slerminin qayradan etin simığı. Mən bu salaqda Cünököy bölcək 4-ü Yurotkonga hərəkət qılam. Cünököy bölcək 4-ü 5-ci klasdan başladıq. Mektəbdəki oxuan oxucuların 70-80%-i onların içində mən də var bolcumun Cünököy bölcəkdü 5-ci klasında caxşı düşünge demez. Onların arasında sizler də var bol qalışıqa mümkün. Бирок мен жөнөкөй бөлчөк 4-ү кантип түшүнгөнүмдү жана силерге кантип түшүнүп береримди азыр ушул жактан көрсөтөм. Түшүнбөй калган жерлер болсо, комментарийге жазсаңар болот. Анда эмесе баштадык. Жөнөкөй бөлчөк деген бул ушундай жазылган сандар. Демек А-ны Б-га бөл деген сан. Башкача айтканда A бөлүнгөн B. Ушул сызыкча бөлүү белгисин түшүндүрөт. Демек A'ны B'га бөлүп атабыз. Эми бөлчөктүн үстү бөлчөктүн асты болуп бөлүнөт. Булардын өздөрүнүн аттары бар. Бөлчөктүн үстү алымы, алымы бөлчөктүн асты болсо бөлүнү. Демек алымын бөлүнү. Эми биз муну кайта окуйбуз. B'дан A деп окуйбуз. Же болбосо, мисалы үчүн B барабар 4 болсун дейли, A барабар 2 болсун дейли. Демек ордуна коебуз. A'га 2'ни койдум, B'га 4'ти койдум. Демек окулушу 4'төн 2 болот. Же болбосо 2 бөлүнгөн 4. Эки өтүп турат. Эми дурус жана буруш бөлчөк деген бар да. Булар эмне? Дурус дегени мына үстү жагы астынан кичине болсо, анда бул дурус болот. Демек, алымы бөлүмүнөн кичине болсо, бул дурус болчу. Мисалы үчүн 2 4'төн кичинекей деп турабы? 2 4'төн кичинекей. 2 кичинекей 4'төн. Анда бул демек үстү кичинекей болсо астынан дурус бөлчөк болот экен. Демек бул деген 1'ден кичинекей сан чыгат. 1'ден кичинекей сан чыгат, кичине деп коёюн. Кичине сан. Демек дурус болгондо 1'ден кичине сан чыгат экен. 2'ни 4 көрсөңөр кандайдыр бир мисалы үчүн 1 бөлүнгөн 2 0.5 чыгат да. 0.5 демек 1'ге жетпейт. Эми үстү чоң болуп калса кандай болот? Демек алымы чоң болуп калса 4 бөлүнгөн 2 дейт мисалы үчүн. 4 бөлүнгөн 2. Анда муну буруш бөлчөк деп атайт. Буруш. Бул дайыма 1'ден чоң. 1'ден чоң. Демек, биз муну кантип жазабыз? Бул бирди жазабыз дагы, мындай алып жазабыз. Ушул бирден чоң. Муну кантип жазабыз? Ушул бирден кичине. Демек, кайсыл буруш, кайсыл дурус бөлчөк экенин түшүнүп алдык. Демек, эмне үчүн, мисалы үчүн муну алайын, 4'төн 2'ни алайын. Эмне үчүн 4'төн 2 деп окуйбуз? Мисалы үчүн, бул жакта бир төрт бурчтук турсун дейли, аны мен 4'кө бөлөйүн. Мына 4 даана бөлүккө бөлдүм. 1, 2, 3, 4'кө бөлдүм. Анын мен 2 бөлүгүн боёдум. 1, 2, 3, демек, бул деген сөз 4'төн, жалпы 4'төн 2 бөлүгү боёлду деген сөз. 4'төн 2, ошончо 4'төн 2 бөлүгү коюбуз. Эми аралаш бөлчөк деген эмне? Аралаш бөлчөк. Мисалы үчүн мындай калышы мүмкүн. 4/3'төн 2'ге калышы мүмкүн. Бул аралаш болду. Бул жөн гана дурус же буруш бөлчөк эмес. Эгер жалгыз ушул жерге калса, бул кандай болот?
üstü aslında içine gereken durus bölücük var. Ama yine 4 koşu kalsa altında 4 türk kalsa da aralaşık olur. Aralaştığı durus tat geliş için biz deyken uçur 4'tü, bu ocakta 4 üçkü koyduğuz. Kazı var mı? Bu da yukarı koyduğuz. Anan andan çıkkandı, bundan çıkkandı, koyduğundan çıkkandı. Bu 2'ye koşup salağız. Bu ocakta 2'ye. Demek 4 üçkü koydum, 12. Anan 12'ye 2'ni koştum, 14'e üstüne zaten. Alayım aslında 3, daima orada kalan. Demek biz degen uşunday bölçöktü biz aralaş bölçöktü biz degen buruş bölçökü aylandırıp aldık. Buruş bölçökü aylandırıp aldık demek bu degen 14 bölüm bölü 3 4 bütün 3'tü 2'ye barabar ekin. 2 ök 1'e 1'e barabar ekin. Uşu öyleyse. Başka çacağı burada. Бүгүнкү өтө турган темабыз ушул эле жеңил эле. Кийинки сабактарда мен ушул жөнөкөй бөлчөктөрдү кошууну, кемитүүнү, бөлүүнү, көбөйтүүнү үйрөтөм. Ал дегенде ушуларды түшүнүп жакшыраак мээбизге сактап алсак, кийинки сабактарда бизге жеңил болот. Кийинки сабактан көрүшкөнчө, кош бул.